Компанияга декабрь айында кайрылгам, декабрдын аяктары. Ушул булардын, банктардын системасынын өтө оор болот экен жумуштары. Ушуга байланыштуу биздин ишибиз аябай кечигип кетти да. Кечигип, бүгүн сделкага чыктык. Өтө толкундонуп турам. Мындай айтканда, Самарага рахмат, Самара менен иштешкен. Жанек бүгүн мени менен сделкага келди, Жанекке рахмат. Зульфия менен да иштешип калдым кичине. Зульфияга, Айнарага чоң терең ыраазычылыктарымды билдирем. Ишиңер ийгиликтүү болсун. Үй алам дегендер ушул компанияга келип кайрылсаңыздар болот. Ишеничтүү балдар, кыздар иштейт. Москвага келгениме 10 жыл болду. 10 жылдан бери биринчи албай эле жүргөм да, эми кантип төлөйм деп. Анан кийин карап турсам, квартплата эле төлөп жашайт экенбиз да. Анан андан көрө өзүмдүн үйүмө төлөгөн жакшы да. Анан ошого бир чечимге келип, анан үй алам деп, Самарага случайно эле кайрылып калдым апам аркылуу. Апам көрүп калган экен, анан ушул кызга кайрыл деп апам бергенден кайрылып калдым.